Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен эфирде актуалдуу маек берүүсү. Ал эми жарым саат аралыгында сиздер менен түз эфирде болобуз. Студияда мен Жазгүл Усубалиева. Ал эми бүгүнкү биз сөз кыла турчу теманы айта турган болсок, мына ушул чек арага жакын аймактарга өтүүнүн жолдору тууралуу биз кеңеш алабыз, ошондой эле маалымат алабыз. Бул жаатта бизде атайын тиешелүү кызматкерлер өздөрүнүн жоопторун айтышмакчы. Эгерде сизде дагы мына ушул жаатта суроолоруңуздар болсо, анда экранда жазылган номерлер аркылуу жазуу түрүндө узатсаңыздар болот. Тилекке каршы чалууларды кабыл ала албайбыз. Бул жаатта бизде мейманды тааныштырып өтсөк, Мамырканов Руслан Дүйшенкулович, Тайлак Баатыр атындагы номер 20-25 чек ара башкармалыгынын орун басары, ошондой эле Самара Абдыбаева калктык аттоо департаментинин аймактар аралык 05-05 бөлүмүнүн адиси. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер биздин студияга. Саламатсыздар. Мына ушул жогоруда айткандай эле бүгүнкү күндө ушул чек арага жакынкы аймактарга өтүүнүн жолдору тууралуу кеп кылганы турабыз. Мына ушул жаз келип, жалпы эле чабан малчыларда баягы каттам тынымсыз болуп баштайт. Ошол эле учурда баягы туризм кайрадан жанданып, ошол эле учурда туристтердин дагы саны баягы көбөйүп баштайт. Ушул боюнча айтып берсеңиздер, деги эле чек арага жакын аймактарда өтүүдө кандай ыкмалар, кандай эрежелерди сакташтары керек, жалпы маалымат берип кетсеңиз. Рахмат сурооңузга. Кыргыз Республикасынын чек ара режиминин жана чек ара тилкесиндеги режимдин эрежелерин бекитүү жөнүндө 2016 жылы 4 апрелде 172 токтом чыгарылган. Ал токтомдо Кыргыз Республикасы чек ара режимин жана чек ара тилке режиминин эрежелери бекитилген. Ошол чек ара аймакка кирүү боюнча кандай жол жоболору ошол жакта бекитилген. Андан тышкары ошол эле 172 токтомдо чек ара режимдеринин, чек ара тилкелеринин чектери бекитилген. Биздин нарын башкармалыгына тиешелүү тилкесин айтсак, ушул ак бейит ашуусу, анан кында ашуусу ошол чиймекте көргөзүлгөн. Анан ал жака кирүү эрежелери боюнча айта кетсек, уруксат барактамалары алынат. Бул ошол калктуу тейлөө борборунан жана УКМКдан бизге маалымат алып бизге келишет. Анан биз өзүбүздүн багытыбыз боюнча бир күндүк мөөнөттө разрешение ошол уруксаттама барактарын кол коюп печат басып беребиз. Анан ошонун негизинде ошол эле биздин эки постубуз бар. Бирөө Муздордо жайгашкан, Муздор чек ара бөлүмү, бирөө болсо Кындыда, Кында чек ара бөлүмү. Ошол жактан текшерилип анан өткөрүлөт. Бул жакта сиздер кандай маалымат бере аласыздар? Чек арага жакын аймакка өтүү үчүн бизден калктык аттоо департаментинин региондор аралык территориальный отделдерге кайрылса болот. Бизге жеке жактар жана юридикалык жактар арыз бере алат баруу үчүн. Жеке жактар ар бир адам, ар бир жаран өзү келип арыз тапшырыш керек. Өзү менен бирге өзүн тастыктаочу документи болуш керек, паспорт, жашы жете элек болсо тууганды тууралуу көйлөк, 16 жашка чыга элек болсо, ошондой эле юридикалык жактар өтө турган болсо, анда алар бир нече адамдын атынан арыз тапшыра алышат. Мекемелер болобу, турфирма болобу, алдын ала маалымат бериши керек. Алдын ала маалымат берип, анан ошого жараша уруксат документтерди ала алат экенсиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр. Анан айта турган болсок, мына ушул уруксат кагазды канча күн эрте баягы бериши керек, сиздерге буйрутма бериш керек да алдын ала келип, анан учурда бул боюнча жалпы эле чабандар деги эле малчылар деги эле ушул аймакка бара турган жалпы эле жарандарга кандай жеңилдиктер бар? Мүмкүн онлайн түрүндө дейбизби тапшырууга мүмкүнчүлүктөр барбы же баарысы кагаз түрүндө болуш керек да? Азырынча онлайн боло элек, бирок бизде азыр санарипти өнүктүрүү маселеси каралып аткандыктан жарым жартылай санариптештирилип атат. Бизге кайрылат, биз аны санариптик түрдө каттайбыз, бирок жарандар азырынча өздөрү жазып кайрылып атат да, онлайн тапшыра алышпайт. Айыл өкмөттөгүлөр болсо, айыл жеринде жашагандар көбүнчө ал жакка мал кароого барышат эмеспи, алар
айыл өкмөтүнө кайрылса жеңилирээк болот да, чем ар бири келип бизге тапшырбай айыл өкмөтүнө барып алар ходатайство түзүп, список түзүп, семья-семья кылып бөлүп алып, даярдап алып, алып келип бизге өткөрүп беришет. Демек каякта болбосун өзүнүн айылынын айыл аймагындагы жеке өкмөт барып же болбосо Нар шаарына келип дагы кайрылып кетсеңиздер болот экен. Жогоруда ого өткөндөй эле эч кандай тиркемеси жок, барып ооз эки түрүндө маалымат алып кагаз түрүндө толтуруп кетсеңиз болот экен. Мындан сырткары ошол жергиликтүүлөрдөн сырткары сырттан келген баягы туристтердин дагы саны өсүп баштайт эмеспи? Экөө айырмасы кандай? Шарттары? Туристтерге негизи госпошлина мамлекеттик алым көбүрөөк каралган. Кыргызстан жарандарына жашы 16-дан өткөн жаранга госпошлина 262 сом. Ал эми чет элдик жарандарга болсо 472 сом. Эгерде чет элдик жаран расмий жана мамлекеттик тилде жазалса, сүйлөй алса, өзү келип тапшырса болот. Эгерде сүйлөй албаса, анда турфирмаларга кайрылыш керек болуп калат да. Ошон менен айырма болот. Демек бул милдеттенмелерди жеке ошол фирмага таанып болот, э? Жакшы, ал эми мына ушул уруксат кагаз деп жатабыз, ушу чек ара тарабынан мына ушул уруксат кагаздар канча убакытка чейин белгиленет? Бизде бир иш күн каралган, бир күн ичинде карап разышенасын беребиз. Көп созулбайт. Бүгүн келсе эртең уже алып кете берсе болот. Жалпысынан негизи 3 иш күн каралганда бизди биз арызды кабыл алгандан кийин аны УКМКга өткөрүп беребиз. Аларга бир күн, бизге бир күн жана чек ара кызматкерлерине бир күн каралган. А эгерде жарандын бир маалыматы так жазылбай же мындай коопсуздукка туура келбеген жагдайлар болуп калганда андан узагыраак кармалып калышы мүмкүн текшерилип. Жакшы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз мына ушул чек арага жакынкы аймактарга өтүүнүн жолдору тууралуу кеп кылып жатабыз. Мына ушул баягы күндүн жылышы менен жалпы эле алыскы айыл аймактардагы малчылар, жалпы эле чабандар мына ушул аймактарга өтүүсү башталат. Анан бүгүнкү күндө мына ушул жалпы эле жергиликтүү тургундарга тегизби, ошол эле малчыларга тегизби кандай түшүндүрүү иштери жүрүп атат? Анан онлайн түрүндө жок деп калдыңыз, эми буга чейин эле баягы барып кагаз түрүндө болуп келген да. Анан алдын ала түшүндүрүү иштери дагы эртерээк башталбаса, баягы кезекке туруу аракетчилиги дагы көп болуш керек. Негизинен түшүндүрүү иштери любой эле жеке адам барып тапшыра алат да. Эми баарына биз маалымат берип түшүндүрүү иштерин жүргүзө албайбыз, бирок чабандарга ар бир айыл өкмөткө чалып чыгабыз могу жаз келатканда, анткени алар көчөрүнүн алдында камынып калышат да, так кетеринин алдында. Анан жана антип майрам күндөргө туш келип калышы мүмкүн, дем алыш күндөргө туш келип калышы мүмкүн, алар айдап кетиш керек малдарынчы. Анан тезирээк даярдап бергиле деген убакыт болот. Ал бир эле орган карабайт, аны 3 орган карайт. Ошон үчүн эртерээк камынып, эртерээк айыл өкмөттөргө өткөзүп тапшырып баштагыла деп заранее айтабыз. Уже бир ай мурун эле айтылган ар бир айыл өкмөтүнө. Жакшы. Деги эле мына ушул малчылар менен дейбизби, ошол эле фирмалар менен дейбизби кызматташууда баягы чек арачылар бири бири менен тыгыз кызматташып болуш керек, э? Мына ушул боюнча дагы маалымат берип өтсөңүз да. Жылдарга салыштырмалуу баягы малчылардын саны, малдын саны өскөнгө жараша малчылардын дагы саны өсүп атат дегендей ушул боюнча токтолуп кетсеңиз. Эми бул боюнча айта кетсек, негизи эле мал жакта жергиликтүү элдер баягы жылында багып жүргөн малдары менен эле ошол эле малчылары, ээлери документ даярдашып келишет. Анан малдарды азыр эле мына эжекебиз айтып өткөндөй аябай мындай шашылыш келип калышат да. Кээ бир учурлар болот. Баягы эми муну жергиликтүү элдер билет, жакшы эле билишет да, кандай кылыш керек, процедураларын билет. Анан туризм боюнча, ички туризм боюнча кээ бир учурлар бар, баягы билбей эле бизге келип алышат да. Силер разышение берет экенсиңер, алсак болобу деп. Анан биз баягы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп кайсыл органдарга барыш керек, кандай документтер менен кандай документтер топтош керек. Анан бул боюнча калкты тейлөө борбору менен тыгыз байланышта иш алып барылат.
бул жактарга жөнөтөбүз, анан разышениясын алып бизге келишет да. Анан документти алгандан кийин ушул чек ара жанагы режим сактоо боюнча эки пост турат деп отпаймынбы? Ошол жактан күнү-түнү эч мындай маселесиз өтүүгө шарт түзүлгөн. Ал жакта күнү-түнү биздин чек арачылар турат. Ушул баягы чыр-чатактарды алдын алуу боюнча, ошол режимдерди көзөмөл жүргүзүү боюнча биздин чек ара кызматкерлери 24 саат бою ошол жакта көзөмөл жүргүзүшөт. Анан айрым учурларда баягы жайында дейбизби, мына ушул убакыттарда уруксат кагазы жок эле барып алган учурлар болобу? Эгер болсо аларга кандай чаралар көрүлөт? Андай учурлар сейрек болуп турат. Түшүндүрүү иштерин жүргүзүп кайра нарынга жөнөткөнгө аргасыз болобуз. Кээ бир учурларда баягы түшүнүү менен кабыл алып кетишет жарандар, кээ бирөө болсо баягы бир күнгө эле барып келет элем, срочный иштер чыгып калды деген маалыматтар мен мыйзамда андай каралбаган экен, ошон үчүн аларды дагы артка жөнөтүү туура келет. Ошондуктан баягы учурдан пайдаланып биздин жарандарга ошол ички туризм боюнча кайрылып кетет элем. Милдеттүү түрдө барып документтерин ырастап, баягы эгер пландалган иш болсо бүгүн эртең дебейт да, бир жума, эки жума пландалып анан барышат да. В основном азыр биздин багытта бул жана Көл суу ошол жака барышат, Арашан ошолорго барышат, анан жайлоого баягы туугандарына барышат. Ошол учурларда бар, жок эмес, бирок ошентип кайра артка кайтарууга мажбур болобуз да. Жакшы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерден жогоруда айткандай эле суроо жоопторду, ошондой эле сунуш пикирлерди күтөбүз. Биздин көрүүчүлөрүбүздүн келген суроолоруна кезек берсек, кутмандуу кечиңиздер менен дейт. Мен турфирмада иштейм жана төмөндөгү суроомо жооп берсеңиздер дейт. Бирок урматтуу телекөрүүчүбүз кечирээк кошулуп калган окшойт, ошентсе сиз дагы кыскача жооп бергенге аракет кылып өтүңүздөр. Чек арага жакын каймакка чет элдик жарандардын кирүү тартиби кандай жана кандай документтер керектелет деген экен. Кыскача айтып өтсөңүздөр дагы бир ирет. Жанагындай эле эгерде өздөрү кыргыз жана орус тилдеринде сүйлөй алса, жаза алса, биздин бөлүмгө келип арыз жазып кайрылса болот. Өзү менен бирге өзүн тастыктоочу документ болуш керек. Эгерде жаза албаса, сүйлөй албаса, анда турфирмаларга кайрылуусу зарыл да. Турфирмалар бизге өздөрүнүн лицензия, мындай легально иштеп атабы, ошону подтверждающий документтерин өткөрүп коет. Ошондуктан алар бизге арыз менен кайрыла алат. Мына ушул арыздын негизинде өзүңүздүн фирмаңызга, ошол эле эс алуучуларыңызга айтып өткөндөй эле документтерди толуктап өтөт экенсиз. Урматтуу телекөрүүчү, бизде болсо кийинки суроо, саламатсыздарбы, жайыт боюнча маселе оор дейт. Биздин телекөрүүчүбүзгө кайрылып өтөлүк. Бул жайыттар боюнча биз кийинки көрсөтүүлөрүбүздө сөзсүз түрдө жооп алып бергенге аракет кылабыз. Эгерде дагы да мына ушул чек арага жакын аймактарга кирүүнүн жолдору, анын шарттары, эрежелери тууралуу маалымат бергиңиз келсе, мына ушул багытта сурооңузду узатсаңыз болот. Биздин телефондор экранда жазылуу, чалууларды кабыл ала албайбыз. Ал эми айтсаңыздар, мына ушул бүгүнкү күндө мына ушул чек арага тиешелүү дейбизби, канча аянттагы тилкелер сиздерге карайт, андагы абал ошол боюнча дагы токтолуп өтсөңүз. Чек ара тилкеси боюнча айтсак, биз эми азыр Кытай эл республикасы менен чектешебиз. Чек ара тилкеси болсо толук кандуу чечилип, делимитация, демаркация иш чаралары жүргүзүлгөн. Биз тараптан дагы Кытайлар, коңшу Кытайлар тараптан дагы чек араны кайтаруу боюнча бардык күч каражаттар жумшалып, бул жакта чек ара бузуу деле мындай көп деле болбойт. Боло турган нерселер булар баягы чек ара режимдерин бузуу, ошол эле документтери туура эмес, баягы тоолорду ашып ат менен барып алган учурлар болот. Анан ушул чек ара режимин, чек ара тилкелерди байкоо жүргүзүү боюнча биздин чек арачылар тарабынан көзөмөл жүргүзүлүп турат. Кээ бир баягы учурлар болот экен, кынды менен муздордон өтсөк эле ар жакта көзөмөл жок депчи.
alacak milletli türde gözümü cürgüzülüt. Bayağı atçan, başına menen, mobilni, pagranişin aratlı kod doğruşça. Oşunday, çegara gezmetleri menen, rejimdi saktoğu boyunca, çiz çataklarda aldın alı boyunca gözümü cürgüzülüp durat. Ardayım gözümü de. Мына ушул көзөмөлдө деп калдыңыз, анан мына ушул ошол эле арпа аксайы багы климаттык шартты кыйлап оор делинген андагы кызмат кылган чек арачылардын бүгүнкү күндөгү багы шарттары, аларга кандай шарттар түзүлгөн, ошол эле интернет байланыштары жеткиликтүүбү, ушул боюнча да топтоп айтсаңыз. Учурда азыр биздин ошол чек ара бөлүмдөрүндө байланыш каражаттары спутниковый связьтер менен бар. Алар менен үзгүлтүксүз байланыш болуп турат. Интернет ошол Торгартта бар, Мустөрдө бар. Калган заставаларда тилекке каршы пока жок. Анан шарттарын айтып кетсек, ал жакта бардык шарттары түзүлгөн. Семьялуулар бар, үйлөсү менен жашагандар бар. Свет бардык чек ара бөлүкчөлөрүндө камсыздалган. Акыркы учуру ушул Мустөрдө жок болчу, канча баягы союз убагынан бери. Азыр ал жакта дагы свет бар. Шарттар түзүлгөн, Кудайга шүгүр. Бардык эмне менен камсыз болуш керек болсо, бардыгы менен камсыздап бергенбиз. Азыркы учурда көйгөйлөр жок. Жакшы, бизге келген суроолор бар экен, саламатсыздарбы дейт чек ара кызматына экен. Чоң фуралардын лицензиясын текшергенге укугу барбы дейт, паспорт гана паспорт менен эле текшерилчү эле го дейт. Чоң жүк ташуучу унаалардын лицензиясын сурап жатат окшойт. Сураганга бул жакта эми баягы виза виза менен в основном виза менен киришет да. Була Кытайга кирип аткан эгер ошо Кытайга кирген жаран суроо бериткан болсо виза менен анан бул жакта биринчи режимден текшерилет. Бул Мустөрдө. Андан кийин Торгарт көзөмөл өткөрүү жайы бар. Ал жактан да текшерилет. Ал жакта бизден башка дагы органдар бар, таможня бар, ички иштер бөлүмдөрү бар. Алардан дагы өзүнө тиешелүү документтерди текшеришет. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөргө баягы керектүү болгон маалыматты ала алдыңыздар деген ишенечтебиз. Ал эми кийинки суроо мына ушул жогоруда айтып жатпайбызбы, ошол эле Аксай өрөөнүндөгү көл суу, арашан өңдүү баягы туристтик жайга айланып келе жаткан мына ушул аймактарга жыл сайын жергиликтүү туристтерден эмес, баягы сырттан келген туристтердин дагы саны баягы арып келет да. Анан ушул жаатты айтып берсеңиздер, буга чейинки убакыттарга салыштырмалуу баягы алардын ушул жерлерге, ушул аймактарга өткөн туристтердин жалпы эле саны кандай болуп атат? Өсүш болуп атабы, балким мурунку жылдарга салыштырмалуу азыраак балким? Жок, айтасыз, өсүш болуп атат. Жылдан жылга былтыр ошо 7000 тегерегинде чет элдик жана Кыргызстан жаран кошкондо 7000 тегерегинде болду. Мурунку жылга караганда бир 300-400 адамга көбүрөөк болду да. Өзүңүздөр билгендей, 20-жылы жылы ковид башталган убакта кескин азайып кеткен. Андан бери уже жылдан жылга көбөйүп атат. Демек бул салыштырмалуу баягы Теңир тоо жергесинде туризмден баягы өнүгүп жаткандын белгиси болуш керек. Жакшы экен, анан айтсаңыздар мына ушул чек ара кызматы деп калдык баягы, сиздер ошол эле малчылар, ошол эле туристтер баягы эле чек арага өтүп жатканда жалпы эле жарандарга эмнелерди баягы баса белгилеп айтып өтөсүздөр, кандай эрежелерди айтасыздар? Биз биринчи эле бул азыркы эле уруксаттама барактары өзүн тастыктоочу документтер. Андан тышкары өзүнүн эрежелери бар. Мисалы үчүн аң улоого тыюу салынат. Ал жакта баягы мал багам деген максат менен барса мал багыш керек, башка каралган эмес да. Ал жакта көргөзүлөт да, эмнеге уруксаттама барак алынат. Эгер ошол жакта жайлоодо мал багат, кээ бирөө кыштоого чыгат, анан айтып кете турган нерсем азыр ушу аң улоо ошол иш чараларга азыр Кудайга шүгүр мораторий жарыяланып, анда аң улоо деле көп жок. Иностранный фирмалардан туризмдер келет, алар дагы мыйзам чегинде.
бардык. Мыйзамда кандай каралган болсо, өзүнүн уруксаттоо барактары менен келип кетип турушат да. Башка жергиликтүү элдерден мындай көйгөйлөр деле жок. Көйгөйлөр эле ушул уруксаттоо барактарын өз убагында алып барса эле, анан ошол эле учурда айтып кете турчу нерсе, ошол уруксаттоо барак анан өзүнүн тастыктоочу документтерин баягы барган учурда, биздин чек ара кызматтары барган учурда көргөзүп, ошолорун өзүнүн тастыктоочу документтерин жанында алып жүрсө эле көйгөй деле жаралбайт. Анан быйылкы мына ушул кыш мезгили чек арада кандай өттү? Анда дагы чабандарда кыштоодо болушту беле? Кыштоодо Карал Дөбөдө, Карал Дөбө участогунда кыштоодо берки корумду да баягы постоянный түрдө кыштоого чыгышат да, ошол эле жанагы көл тетириде. Анан шартын айта турган болсок, кындыда кышында жол жабылып калат да. Ошол жергиликтүү элдер, чабандар ушул торгарт аркылуу барышат. Жолдун узактыгы күрткү бирге маселе жаратат. Калган учурда буюрса маселе деле жок. Жакшы эле бар да. Чынында мына ушул оор тилкелерде кышкысында жол убактылуу жабылат. Бул дээрлик 6 айга чейин болуш керек. Эми азыр учурда жол ачылды да, учурда жол ачык азыр. Кандай да? Эми азыр каттан башталды. Каттан башталды. Малчылар кайсыл айда уже башталат? Апрель айынын баштары менен. Май ичи уже башталат. Майдын 15-20-ларына баштап. Анан жабылган учуру кайсыл жол болуп калат? Жабылган кынды кар жаашына эле болот го. Декабрь айлары ушул убактары жабылып калат. Мына ушул алыскы аймактарды мекендеген мал күндүктүү Теңиртоо жергесинин жалпы эле жарандары, ошол эле малчылары мына ушул алыскы аймактарда кыштоолордо күн кечирип келет. Жогоруда айтып өткөндөй эле мына ушул кында жолунун баягы аба ырайы ошол эле кырдаалга байланыштуу жабылгандыктан алыскы жолдорду басып өтүүгө туура келет. Ошол эле учурда өздөрүнүн тоюктарын жеткирүү максатында дейбизби. Ал эми бүгүнкү күндө жол толук кандуу ачылып каттам баштаган экен. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүн биз мына ушул чек арага жакын аймактарга өтүүчү жолдорду өтүүнүн жолдору тууралуу кеп кылдык. Деги эле уруксат кагаз алуунун жолдору, кандай шарттар менен алуу керек. Биздин теле көрүүчүлөргө ыраазычылык билдиребиз. Туура эле жооп алдыңыздар деген ойдобуз. Ал эми убактыбыз аз болгондугуна байланыштуу биздин келген меймандарга эркин микрофон узатмакчыбыз. Жалпы биздин теле көрүүчүлөрүбүзгө кандай кайрылууңуздар бар? Кеңиз. Биздин айтып кетерибиз ушул арыздарын өз убагында тапшырып, алдын ала тапшырып, жанына өздүгүн тастыктоочу документтерин ала келип өткөрүп коюшса эле башка маселе деле жаралбайт. Ошол эле. Рахмат сизге. Урматтуу теле көрүүчүлөр, баарыңыздарды улук Рамазан айыңыздар менен куттуктайм. Орозоңуздар кабыл болсун. Бизде көйгөй деле жок, бардык эле ушу мыйзам чегинде ошол эле жарандар, ошол эле турфирмалар, чет өлкөлүк жарандар туура документтерин алып келсе эле чек арадан өтүү боюнча эч кандай маселе жаралбайт. Келиңиздер, ички туризмди өнүктүрүү боюнча жакшы иш чаралар жүрүп атат. Ошолорду өнүктүрүп чет өлкөлүктөргө ушу биздин жакшы баягы көргөзө турган жерлерибизди көргөзүп мактансак болот. Рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү бизде мейманда болушту Мамырканов Руслан мырза, Тайлак Баатыр атындагы номер 20-25 чек ара башкармалыгынын орун басары, ошондой эле Самара Абдыбаева калктык каттоо департаментинин аймактар аралык 05-05 бөлүмүнүн адиси. Сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз, убакыт бөлүп биздин көрүүчүлөргө жакшы маек куруп бериңиздер деген ишенчтебиз. Ал эми урматтуу теле көрүүчүлөр, ушуну менен актуалдуу маек берүүсүнүн кезектеги чыгарылышы соңуна чыгат. Жогоруда өзүңүздөр маалымат алгандай эле убакыт
уақыттын өтүш менен Теңиртоо жергеси дагы мына ушул туризмдин мекени катары саналып келет. Мына ушул маалым болгондой эле өткөн жылда дагы мына ушул жаатта өлкөнүн социалдык экономикалык багытында дагы өзүнүн кирешеси мол болуп бере алды деген дагы ойду айткыбыз келет. Ошол эле учурда ар бирибиз өзүбүздүн алып жүрүү маданиятыбызды дагы колго алып, мекенибизди сактап, аяр мамиле жасайлы. Урматтуу телекөрүүчү, кызматта мен жазгыруусу Балиева болдум. Кайрадан кийинки берүүбүздөн амандашканга чейин саламатта калыңыздар.